Ağlamadın caralışına tam birim. Caşo mıyzamı kılıp caratkan ar bir nirseni biri-birine baylap çırmalıştırıp koygun. Cer, ene, adamzat. Ağlam mına usul üç nerseden kuralat eken. Адамзатты жараткан согушту, жеңишти да, кайгы менен кубанышты да, толуктоо менен жоготууну да, жаман менен жакшыны да, бар менен жокту да, ысык менен суукту да көтөрө билген бул жер эне жана эне жүрөгү. Ağlamda öz doğrunda ar kıl adamzat öttü. Birok öz vağında eline ak kızmat kılganı gana tarıkta cazılıp kaldı. Kayın var mı kırgız balta çapmağan? Cerler var mı kırgız butu basmağan? Kavlanım kurap gelip cırt kalıp, kıran kılıp kulağalı dayı taptağan. Cigit var mı öz ulusun tapmağan? Ceve tartıp elin cerin saktağan? Cerden turup tamtın baskan cerinen, Jet atasın jağıl bastan jattağan. Iyık köldün jet akesin kim bilbey. Kasiyetin ar bir sözü dalil dey. Eger çındap kırgız bolsa ulutun, anda uranın Manas bolot bilgin dey. Akbolda geli bakırdı, Türkçü de bakırdı, Kuvakandan bayağır, Gideysin de çakırdı. Дүңгүрөгөн дүбүрт менен эне канынан жаралган улуу Манас кулаалы таптап куш кылып курама жыйып журт кылып кыргыз деген элди бириктирген айдын жарымы жарык жарымы караңгы дейт кыргыз элине жарык күн тийип улуу журт болуп уланып ынтымак, биримдик деген улуу ат менен түндүк көтөрүп, накыл кеп, бийик салт менен, жакшы үмүт менен ааламга аты чыккан
ulut katarı ulanat. Sözümdü galet yok çirene. Sen görgün jakşı jamandı. Seni menen çoğu görüp, bir de tolkup, bir de memirep, jakşılığa kuanıp kelem. Babalar basıp ötkön ıyık doğurdu. Eli biz gün geçirip jaşar ötkön. Kırgız dep gün geçirip kızmat kılıp, urpaka ulu joldu taştap ketken. Babalar tüp töp ketken joldu ulap, birimdik ıntımak dep elden surap. Elimdin erten üçün canın kıyıp, gelecek mum egemen ölkö kurat. Rızkın taşıp durat oylon son dep, ıntımak yolun bizge salıp erdi. Isık göl büpölesün baldarın dep, kaltırdı urbaktarga ıyık çerdi. Kaltırba, kaltırba bul sözümdün manisi bar. Ardayın anı estep durarsınar. Kuseyin, Cusup, Kasım ataktular, ağlamga atırılıp atı çıkar. Baldarım göz aldımda özkön ele, kılımdar kırgızıma kızmat kılar. Üçövüsten bilim alıp Oruz Tuzem Mektebi'nde okuduk. Kat savatımız joyuldu. Oşan aytsam Kuseke, emi biz çoğun dünyaya bakıt alalız. Bilimimiz de ulaylı. Buyursa adam bolup elime kızmat kılam. Kırgızga kızmat kılalız. Ova, üçövüsten kırgızga kızmat kılalız. Üç balamdı meğrimime böpüle uzattım. Üçü öden kırgızga kızmat kılgan er azamat boldu. Yoldaşlar, kanday da olsa avtonomiya tüzüp administratiftik birdike ev oluşumuz gerek. Gelecek memleketimizin paydıvalın bugün tüptü vesok erten geç bulat. El takdiri, memleket tüyülüğümüzün geleceği takdir tarazasında durat. Karakırgız avtonomiyalı koblastı RSFSR'ın gana sastanına girişi gerek. Anın gana subyektisi buluş gerek. Oşonda gana kırgız ulut katarı birigip, Çeri talonu tüşböy,
Administrativtik birdik katarı özün saktap kalalat. Kiyinki kadam, biz kara kırgız emez, tazale kırgız atalıp, özümüzdün kırgız degen titulduk tarihi atımızda alıp, öz altınca soyuzduk respublika boluşumuz gerek. Elimizdün takdiri, kıyamattın kırında, kıldın uçunda turat. Tarıktın bul mümkünçülügün, bugün biz tez paydalanbasak bol boy. Bul meseleni azır çeçmesek, giyin geç bol kalat. Kendirimiz kesilip, bakayımız kayırlat. Biyinki sözdü, Ağartu komissarı Joldosh Kasım Tınıstanovka bereviz. Joldoshtor, El Komissarlar Sovetinin törögasy Joldosh Jusup Abdurahmanov taasın belgilegendey, halk tağdırı uykunu umaçtay açıp, jandı jayaldırbayt. Mezgil katal da, tatal da, bardığına ülgürüp, bardığın jasap kaluu, irgelbey izdenüübüz kerek. Bir zamanda uluu dirjava tüzüp, jazma jaratkan kırgız eli, tarihi sebepterden ulam, jazuu sızuusun jogotup algan, jazmasız el degen atka kongon. Бирок көркөм дүйнөсүн көөдөндө сыйдырган көсөм элибиз тарых бүктөмдөрүн жазып, улуу Манас дастанын бизге чейин жеткирбеди. Кийинки милдет аны катка чүрүп, халк казнасына айландыруу, орус тилине которуп, дүйнөгө таанытуу, бүткөн иштен күткөн ишибиз көп ко. Дени сак, кийими бүтүн, курсак ток калк депке кемтик болбой өз жанын багат. Өңгүнү ойло. Бирок өзүңдүн да жаныңды бак. Борбордон коркуп, болгонун карматып жиберип, ач калган элдердин тагдыры бизге сабак болуш керек. Мен элимдин ачка калышын каалабайм. Кайран гана Жусуп. Кайран Касым. Баарыбыздан башынча бийик, билимдүү, акылдуу, чыгаан зирегелеңер. Көп нерсеге көз ачыктай көрөгөч, бир нерсени алдын ала туя билген көсөмөлөңөр. Улуу максаттарга ат салышкан учуруңарда, кандайдыр бир кара туман каптап, оң максатыңарды солго, жылуу тилегиңерди тоңго тогоп, шойкомдуу бир иш шоруңарды катырды. Арман, арга канча, зомбулуктун зордугунан, көрө албастыктын кесепетинен, ак жерден атылып кеттиңер. Мен аларды көпкө күттүм. Тамчысы ыйык көлүнө. Тарыхты көрдүң көбеле, тагдырлаш өскөн үчөөнөн, тирүү калдым мен эле. Мен каргадай кезде бирге өскөн, халк үчүн камды бир жешкен, халк агартуу майданда калемди бирге сермештен, Касымдан калдым айрылып, жан дүйнөм самап сагынып, Жаранын келди кайрылып, жуулуп жүзүм көз жашка, балалыгым бир көскөн, Жусуптан калдым айрылып. Кайран гана Касымым, кайран гана Жусубум. Силерди эстесем, түбүмдөгү таштарыма чейин сыздап кетем. Аманат кылып алдыңа, ала келдим элесин, унутпай жүрсүн келечек, уласын деп керезин. Туйлаба жүрөк, туйлаба, кабыңдан чыгып кетчидей болуп, эмнеге дүктүк урасың? Мен баарына даярмын. Тагдырга моюн сунгандан башка аргада
çara da yok. Bir gana ökünüş arman. Men kantip yaşadım. Emne üçün yaşadım. Benim kıldayda günüm yok. Bağrı çalgan. Bağrı kalp ekendigin. Elim altında aktığımda özümdön. Kündölümden başka eçkin bilmeyi kalkandığında. Men ölümden korkboyum. Akka moyun sungam. Çındıktın onu bütmesi de o. Ertev geçti, elim aktayt. Zaman tazalayt. Mezgil barın öz orduna koyat. Ak iyilet, birok sınbayt elim. Замандаш асылдарым, иилди бирок сынбады. Тарых барын өз ордуна койду. О, касиеттүү калкым, эми минтип эгемен эл болуп, эркин мамлекет курулду. Эгемендүүлүк бул элдин энчиси. Сактагыла. Мен кылым карыттым. Акты жашым, агарды чачым. Не көрбөдү азиз башым. Өмүр бою тилге кызмат кылып, арбын эмгек калтырдым. Тилегим эле бир түндүккө бириккиле. Акылга ынтымака келгиле. Улутту, уңгубузду, тилибизди сактагыла. Үч уулум, үч залкарым, силердин элесиңерди киндик каныңар тамган көл унутпайт. Жер унутпайт. Эл унутпайт, кыргыз унутпайт. Улуу мурас ыйык жолдор уланып, келе берет үзүлбөстөн куралып. Kıyın gezen çayır yolda aşuda, kırgız izi basıp ötkün sınalı. Intımak bilim digin bekem bolup, ırıskı baktağlayın kol koğunup, hırgüler koştop dursun bana bugün, canırıp gen alato şangat olup. Kılım darga at üç bugün tarıkta, kırgız elim kılımdardı karıttan. Mına bugün erkim bolup elimiz, egemendü ölkü bolup Kırgızstan. Kırgızım kan tip çettin, attarçının adınday arıp çettin, sakalına çalınıp karıp çettin, ar özünde söp bolup kalıp çettin, küzgü suday tartılıp tarıp çettin, cazgı suday tosmonu çarıp çettin, at çalında övöktöp çatıp çettin, ak keltengdin asmanga atıp çettin. Азаттык, Алатоодо азаттыктын таң атып, азаттык. Ак уланын үнү чыгат алыстан, ак шумкардын үнү чыгат шаң чыгат. Арча комуз
деп таңшыған азатты. Азаттыққа қырғызым қантип жеттің, Айкөл сөзін адамзатқа айтып жеттің, Авалқыңа ақырындан қайтып жеттің, Басқа ташқа ен тамнаңды тартып жеттің, Мұсабырча үркінді қачып жеттің, Yaday möngüde katıp çettin, çeteginde çelkelenip nevireldin, çetişince konulda çatıp çettin. Azattık, ala toğlu azattıktan tanatıp azattık, kırk çorunun önü çıkan dalıstan, urpak için çok azatlar çavuşkan. Kırgız elinin ulu zalkar insanları, Kırgız memleket tüylüğünün negizde ölçülerinin biri Jusup Abdurahmanov'tun birinci kızıl profesör, ağartı uçu Kasım Tınıstanov'tun birinci leksikolog, tilçi, akademik Hüseyin Karasayev'tın 120 yıllık marakelerine arnalgan saltanattın rasmi bölügün açığı için Kırgız Respublikası'nın prezidentinin Isıkıl Oblası'ndağı ıygarımı hukuktu ökülü Kocaev Mirbek Gökülbayev işte sahnaga çakırağız. Urmattu bugünkü saltanattu işçaranın katışıkçıları. Bugün biz Kırgız Respublikası'nın prezidenti Japarov Sadır Nurkocaev'in katışıkçısında tüptü Kırgız halkına soğurulup çıkkan Artına ölbös, öçbös iz kaltırgan Kırgız Respublikası'nın memlekettik cana sayası işmeri Jusup Abdurahmanov'tın Kırgız dil iliminin negizde öçüsü akın, dramaturg, ağartu uçu Kasım Tınıstanov'tın cana akademik, lingvist, türkolog, leksikograf cana leksikolog Hüseyin Karasayev'tın 120 yıllık maharekelerine arnalgan saltanattu işçerasın belgilep çatavız. Andamese saltanattuu işçaranı açık dep jarıyalayım.
Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевичке берилет. Урматтуу агайын туугандар, урматтуу мекендештер, урматтуу жумурай журтум. Мына быйыл республикабыздын эгемендигинин 30 жылдыгын белгилөө алдында турабыз. Эгемендикке ээ болгонго чейинки жолдо кыргыз халкы карт тарыхтын нечен деген калабалуу күндөрүн башынан кечирди. Эчен деген доорлордун, эчен деген мезгилдердин бороон чапкындарына сынагына туруштук берип Doğrun sürçü mezgilde doğrun sürüp, özünün egemendüğülügün, birimdigin saktap, bugünkü biz yaşap çatkan künge öz aldınça mamleket katarı esen aman kelip jetti. Zamandardın şardanın aralap, tarıktın büktömdöründe kalıp kalbay, köyüne kırgız ulu tutup döldü. Mına uşunday arı uzak, arı tatal, birok, көкрөк кере сыймыктана турган тарыхый жетишкендиктерибиздин башатында ар дайым калың элдин арасынан иргелип, суурулуп чыккан азамат уул кыздары турган. Бүгүн сиздер менен кыргыздын мына ошондой чыгаан инсандары, ченебегендей таланттуу уулдары, көрүнүктүү мамлекеттик жана коомдук ишмерлер Жусуп Абдрахмановдун, агартуучу жана коомдук ишмер Касым Тыныстановдун, элдик академик Hüseyin Karasayev'tin 120 yıllık maarekelerine arınalgan iş çarada joluguşu olturabız. Jusup Abdurahmanov degen kim bolgon? Anın atın emni üçün ağızga aylantıp, uzun eldin uçuna, kıska eldin kıyırına çıgarad dağız alap jatabız. Jusup Abdurahmanov, 1916 yıldağı ulu ürkündö Atenesinden, aga tuugandarından ajırap, turmuştun oor zapkısın köp körgönü, Katardagı at bakkıştan, koro şıpırgıştan, Kırgız Avtonomiyalu Respublikasının El Komissarlar Sovetinin töregasına çeyinki joldu basıp ötkönün barıñar jakşı bilesizler. Jaşı 20'dan jan aşkan kurağın dile Kırgız mamlekettüülügün tüptöögö belsene katışkan Jusup Abdurahmanov öz kündölügündö jazmıştın buyruğu menen eñ uluu tarıhı okuyalardın küvösü bolup kalganın teren kanaattanuu menen jazıp Kaniyet aytkan. Anın şul kereet sözdörü jalpı kırgız eline da tiyeşelü. Sebebi, 20. kılım, bir neçe min jıldık ulu tarıhı var. Birok, köçmöndüğü jaşoğunun torunda çırmalgan kırgız el üçünde kudum jomoktoğuday zor özgörüylördün. Üç uktasa tüşüne kirbegen oroşon okuyalardın kılımı oldu. Maselen, eptep, Özünçö kandık tüzüü kıyalı menen jaşagan feodaldık türköy aŋ sezimden arılıp, kıska uwakıt aralığında uluttuk respublikanın çamkarağın kötörüünü köksögön aŋ sezimge ösüp jetişi, respublikaçıl ideyalardı ıkçam özdöştürüügö bağıt alışı, bir koomduk tüzülüştön başka koomduk tüzülüşkö ötüünün tüyşügün tartuu körünüştör orun aldı. Uluttuk jetilüünün mına ушундай kaytalangıs evolüciyasına küwö bolup jatkanına şıktangan, Ошол эле кезде ошол окуялардын түздөн түз сүрөөнчүсү жана катышуучусу болгон Жусуп Абдрахманов ар бир ирбемди, ар бир күндө, ар бир окуяны жаза кетирбей тизмектеп, кагаз бетине түшүрүп калууга, өзүнүн сөзү менен айтканда фиксация кылууга ашыкканы анын улуу ой максаттарга жетеленип жашаганын айгинелейт. Ал кече эле туташ көчмөн жүргөн, үркүн азабында биротоло кырылып кете жаздаган элдин күнү туып, Советтик модернизацияны баштан кечирүү бактысына туш келгенине, кыргыз уулу шымалана киришип, жаңы заман жакшылыгынын үзүрүн көрүп жатканына жетине албай, терисине батпай кубанат. Өкмөт башчылык кызмат жөн эле жооптуу кызмат эмес. Аны менен бирге чанда бир келчү тарыхый роль жүктөлгөнүн аңдап, Кыргызстандагы ири өзгөрүштөр, экономикалык долбоорлор үчүн жанын сабап күрөшкөн инсан болгон. Ошону менен катар, Сталиндик саясаттын натыйжасында кесепеттүү натыйжаларга алып келчү айрым жат көрүнүштөр толорсуктап калаарын алдын ала туюп, пайгамбардай көрөгөчтүк менен кооптонуусун айтат.
Demek Jusup Abdurahmanov atavuz kösöm adam bolgon. Basa uçurdan paydalanıp ayta keteyin. Jusup Abdurahmanov'tun aytuluu kündölügünün kıskartılbagan toluk versiyası uşul kündörü prezidentlik administrasiyasının jetekçiligi astında basmaga dayardalıp jatat. Buyursa jakınkı kündörü jarık körüp kalat. Jusup Abdurahmanov'tun Kuday buyursa 30 yıldığıızga karata egemendigibizdin 30 yıldı. Hüseyin atabızga Kırgız el batırlığı namındagı ıygarabız. Jusup Abdurahmanov'tun jazıp kaltırgan murasının al aralaşkan iş çaralar tuğralu materyallardın mazmununan anın Kırgız ulutu tuğralu, Kırgız mamlekettüülügü tuğralu aytkandarı, ayrım oyloru ali günçe aktual duğuluğun jogot elektigin baykaybız. Maselen, Jusup Abdurahmanov'tun jana anın komandasının 1924 yılı Karakırgız Avtonom Oblasın kelecekteki Kırgız ulutun tüzüüdögü modelin Manas atanın kıyal tilegine dal gelgen anı ulantkan model dep aytsak bolot. Eger de Manas ata uçurunda kulağalı taptap kuş kıldım, kurama jıyıp jurt kıldım dep uraan çakırsa, Jusup Abdurahmanov atabız jana anın sanaalaştarı Karakırgız Avtonom Oblosunun kuramına Fergana öröönünün tükkülüktüü elderi Türktördün, Kıpçaktardın, Karakalpaktardın kiriş üçün can üröp küröşkön eken. Albette, Abdurahmanovçılardın bul kıyal tilegi, modeli işkaşkan jok. Birok al kurama top, jurt kılığının 20-çı kılımdağı canı örnögün körsötüügö umtulgan ele. Degen menen, Jusup Abdurahmanov bugünkü egemendigibizdin paydubalın tüptögön. Mintip aytkanımdın sebebi, al kişi 1930-cü yıllardın başında ele, Кыргызстанды автономдук республикадан союздук республикага айлантуу идеясын көтөрүп, ошол мүдөөнүн жүзөгө ашуусуна түздөн-түз салым кошкон. Бүгүнкү муун Жусуп ата баштаган ошол замандагы аракеттердин ошол доордогу курч күрөштүн жемишин көрүп жатабыз. Урматтуу агайын туугандар, бүгүн Көл кылаасындагы окуу жайлардын флагманы болгон ушул Ысык Көл Мамлекеттик университетинин алдындагы аянтта биздин эки улуу инсаныбыздын кыргыз адабияты менен маданиятынын негиз салуучуларынын бири, агартуучу, илимпоз жана коомдук ишмер Касым Тыныстанов менен жалпы түрк дүйнөсүнө белгилүү залкар окумуштуу элдик академик Хусейн Карасаевдин эстеликтеринин турушу бул символикалуу көрүнүш деп ойлойм. Анткени алар улуттук илимибиз менен маданиятыбыздын баш атында турушту. Biri-birine jölök tayak, arka bel bolup, ilim bilim, madaniyattın ösüp önügüşüne ebegeysiz küç hareketlerin jumşaştı. Bugünkü günde uluu zalkarlardın estelikleri katarlaş bolup, kiyinki muğundarga bilim aluunun kenen jolun görsötüp turuşkanday elesi, kandaygana keremet simbolika, kandaygana taasin görsötülgön belge. Özünüzdörgö belgilüü, Kasım Tınıstanov'ta, Hüseyin Karasayev'da 1901 yılı biri köldün başçeninde, ikincisi köldün kökürögünde jarık düynögö gelişken. Eki öten öz hareketlerinin umtuluularının arkasında kat zavatın yerte joyup, Taşkent şaharındagı Kırgız Agartuu İnstitutu'ndan okuşkan. Uluttuk tunguç gezitibiz bolgon Erkin Toonun algaçkı sanın çıgaruuga katışıp, ilim düynösünde orosyon emgeklerin jara çıkan. Касым Тыныстанов, Сталиндик кандуу жылдардын курмандыгы болуп, бейкүнөө атылып кетсе, Хусейн Карасаев агабыз ушул репрессия жылдарынын капшабына кабылып, узак мезгил бою куугунтуктун астында калган. Бирок, экөө тең өмүр өлчөмдөрүнө карабай, эли журту үчүн улуу эмгек өтөп, эгемен калкыбыздын бүгүнкү дүйнө элдери менен тең тайлашкан жогорку билим деңгээлине жетишине көөнөрбөс салымдардын кошуп кетишкен. Элдин атын ер чыгарат, эрдин атын эл чыгарат дегендей, эл уулу элден улуу урпактар чыгат экен. Уучу эч качан куру болбойт экен. Касиеттүү кыргыз калкыбыз ушундай улуу инсандары менен башын бийик көтөрүп, сыймыктанууга толук акылуу. Мезгилден учкул эмне бар? Жусуп, Касым Хусейн аталарыбыздын бул жарык дүйнөгө келгенинен бери билинбей эле 120 жыл өтүп кетиптир. Бүгүн өздөрү арабызда жок болсо да,
алардын өлбөс өчпөс мурастары, мамлекеттик жана коомдук ишмер, агартуучу жана илимпоз катары улуу касиеттери биз менен чогуу жашап, кийинки муундарга өмүр сүрүүнүн жана эли жер үчүн кызмат кылуунун бийик үлгүсүн көрсөтө бермекчи. Көңүл бурганыңыздарга терең ыраазычылык билдиремин. Рахмат. Кийинки сөз облустун эмгек ардагери Шарапов Жакшылык Шарапычка берилет. Урматтуу иним Садырбек Нургожоевич, бүгүн Каракол шаарына келип өтүп кеткен кыргыз элинин үч залкар инсаны Жусуп Абдырахмановго, Касым Тынысановго, Хусейин Карасаевко арнап маарекесин утурлай сөз сүйлөп, анан ушул 30 жылдыкка байланыштуу Жусуп Абдырахмановго эл баатырын берем деген сөзүңүз баарыбызга жакты. Бул үчүн биз баардык Ысык Көлдүн эли сизге ыраазычылык билдирет. Эми бул үч инсан жөнүндө кеңири айтылды. Баарыңар билесиңер. Бир гана айтарым, биздин президентибиз аз гана убакыт иштеди, 7 айдын жүзү болду. Мына ушул убакыттын ичинде чечкиндүү кадам шилтеп, чечкиндүү чечимдерди кабыл алып жатат. Мунун баарын угуп билип атасыңар. Айрыкча кийинки Ысык Көл облусундагы кумтөр иши боюнча баягы орусча айтканда мёртвый точкадан жылдырып азыр талдап жатышы бүт кыргыз элине жагып атат. Бул боюнча дагы иштер уланат деп ойлойбуз. Андан тышкары ырбаачыдан бери, балыкчыдан бери салынып аткан жол деле эч кимдин түшүнө кирген эмес. Бул чечкиндүү түрдө кыска убакыттын ичинде чечим кабыл алып туруп муну баштады. Андан тышкары мынакей Караколдун жолу оңдоло баштады. Мына ушундай иштер жасалып атат. Ал эми республикада чоң-чоң иштер башталып атат. Мына ат башыдагы логистический центр деген эмне деген эме? Муну баштамай болду. Торайгырдын жанында Асман шаары деген курула баштады. Деги биздин республикага биз эл тилеген элдик президент келди деп ушундан ишени баштадык. Ушундан жолуңдан тартпай, кадамыңды акырындатпай, мурунку кеткен президенттин жолуна түшпөй ак иштеп берсең биздин өлкө өнүгөт да өсөт. Эми айланайындар, мен Садыр Нургожоевичке атабыз Хусейин Карасаевдин батасын берейин. Алла Таалам мал берсин, баш берсин, узун өмүр жаш берсин, берекелүү аш берсин, ий деген оору болбосун, келе деген доочу болбосун, бакпай баля болбосун, жакпай жалай болбосун, эл ичи тынч болсун, эмгек кайнап турсун, береке жайнап турсун, калк ордунда болсун, ажыбабыз тактасында болсун, агыны катуу суудан сактасын, шелден сактасын, адам өлгөн чуудан сактасын, айкырып тийген жоодон сактасын, карачанын доосунан сактасын. Бул чет мамлекет. Бак карасын кыдыр дарысын, ишиң оңолсун, бактыңа жет. Кыргызстанын жакынкы убактарда алдыңкы мамлекет болуп, суроогуң бүткөндө сен да баатыр болуп жүзүң ачык болсун. Урматтуу жердештерим, жасалып аткан иштер жөнүндө токтолбой эле коёюн. Мына жакшылык абабыз чет бучкагын айтып кетти. Кудай буюрса,
болгон силердин ишеничиңерди биринчи суроомда актап кеткенге аракет кыламын. Менин максатым кумтөр сыяктуу элдин байлыгы болгон кен байлыктарды элге иштетүү болчу. Аны жасадым десем жаңылышпаймын. Андан кийин чек ара маселесин чечүү болчу. Өзбек туугандар менен Кудай бүрсө 99% чечип алдык. Бир гана проблема тажик туугандар менен турат. Аны менен дагы жакын караларда чечебиз деп ойлойм. Андан кийин үчүнчү тилегим Кыргызстанды сырткы карызынан кутултуп кетем деген тилегим бар. Кудай буйурса ошону аткарып кетебиз. Дайыма жакшылыкта жолугушуп жүрөлү. Кийинки аман эсен көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Жакшы калыңыздар. Рахмат. Кен тол элдин толкуну көркө келдин ала тонун оюну бүтүнө дага залап кыргызды жашай берсин көчмөндөрдүн оюну кем алар бор турагым тылымдарга турарым кеңиштерге чакырам Manas Manas daga nuradı
жетерем.